Бисмилля. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз кайрадан Өзгөндүн Ийри Суу айылында Зайыр аканын атын сиздердин алдыңыздарга чыгарабыз, туугандар. Назарыңыздарда ушул тору кашка аттын маалыматы айтылат. Аттын толук мүнөздөмөсүн сиздерге берели. Зайыр ака кандай мүнөздөмө берет, угалы, туугандар. Зайыр ака, бери келип аласыз. Ассалому алейкум, жакшысызбы, ака? Жакшы, шүгүр. Өзүңөр тынчсыңар? Кудайга шүгүр, ака. Бүгүнкү чыгарылышта атыңызды сатууга чыгардыңыз. Ушуну көрсөтүп коеюн деп. Тору кашка. Өзүңүздө качантан бери багып атасыз, ака, бул атты? Бул бизге келтетайын жабакысында келген да. Жабакысынан бери? Көгартта досуман алганмын. Көк арттан келген Жалал Абадтын атыбы? Жалал Абадтын аты. Бул кыргыз жылкыданбы же? Карабайыр. Карабайыр. Азыр жашы канча? 3 асы да. 3 асы. Жазга. Бул улактарга чабылып жүрөбү азыр уштапта? Быйыл чабылып атат. Быйыл чабылып атат. Быйыл жаңы. чабып атат. Бечара кур келбей атат. Жакшы. Жакшы эле соорундарды таштап атат. Ооба, шүгүр. Эмнелерди таштады, ака? Тай, торпок. О, жакшы экен да онда, а? Жакшы. Ийри Суунун алдыңкы аттарынын бири ошондо, а? Баары тиги кызыгып келишкен палубандар билет, баары билет. Ийри Сууда десеңер, баарынан сураса деле билет. Чоң палбандар, баягы атактуу Ийри Суунун палбандары чапканбы? Ооба. Эми аттын немесин, маалыматын айтып баштаңызчы, ат мындай немеси. Ат жоош. Жоош ат. Кароого. Бирок эми ойнойт, жылкы пылкы көрүп калса. А калганы жоош, теппейт. Үйүргө койгонсуз? Бир жыл үйүргө койгом. Быйыл жайы менен үйдө кармадым. Жайы менен үйдө Баккан кармадыңыз? жокмун. Жөнөкөй эле минип бактым. Жемин 3 кило да. 3 кило жем жейт. Ооба. Бою канча чыгат, Зайыр ака? 1,70. 70 бою алтымыш бар. тогузбу ушундай да. Жакшы тарбияны бергенсизби бул Ооба, атка? Жакшы. Кулагы жакшы. Зардасы күчтүүбү? Эки жака. Мунун атасы деле күчтүү болгон. Ошо көк артта, а? Көк артта. Сыгып жүрүп сунап келген да. Достон келген ат экен да, а? Буттары таза. Таптаза. Бул улакка чабылып жүргөн болсо, ушул жерде сурагандар барбы? Ар мен сатпайм дегенимде ар ким ар кыл кылып үйгө көп келишти. Ар түрдүү бааны айтышты. Анан кийин мен Сатыш ойдо жок экен да анда, а? Ойдо жок эле. Анан келин алсам сатамбы деп көрсөтүп Бир жакшылыкка жаратып калайын деген экенсиз да. эле көрсөт. Туяктарын сиздерге көрсөтүп коелу. Буттар таптаза. Буттары таза. О, мына жолдон бир чаап көрбөйсүзбү? О, жолгоч бийик жака. А, ошол жерден жол тарапкачы. Бул жаман ылдам. Ылдам ат. Кулунун да жарган ат деп койгонмун бугачы. А, кайман аты жарган ат тең. Кой бериңчи. Жарган ат. Жетеке дагы өтө ылдам басат да. Жетекеби, а? Оозу жумшакпы? Оозу жок, оозу сал катуураак болуп калды. Катуураакпы? Мурун жумшак эле. Баасын канча деп атасыз, Зайыр ака? Баасы. Менин оюмда 20 000 деп эле турам өзү. 20 000 деп эле турасыз. Сурайт экен да, а? Сурайт. Келишим бар. Келишим бар. Буттарында аюу жокпу? Топко камчылабай эле силксең эле кирет. Жакшы кирет. А, Номериңизди айтып ойлонбойт коюңузчу, дагы. Зайыр ака. Сен айтып койчу. 507 0507 98 36 15. 36 15. Булакка чабыла электе хадистеги ат деп өзүм абаларым келип эсе кызыкчы деп. Булак чаппаса, үйгө алып барып байлап коелу, бир ат кармайлы депчи. Анда сата турган. Анан үйүрү ям аябай жакшы. Сүйрү жакшы. Коркпойт. Мына алдынан бир көргөзүп коелу. Арканкы эки туягы ушундай ак туяк экен, достор. Алдыңкы сол туягы пешенесинде кашкасы бар. Мына атты көрүңүздөр, жарган ат дейт. Болду. Номерди дагы бир кайталап койсоң. 507 507 98 36 15. 36 15. Ушул номерге чалып сурайсыздар, туугандар. Баасы кудай кааласа келишимдүү, а, жакшы кылып неме болуп бересиз. Болду. Бирок алган адам күйбөйт да. Күйбөйт Кудай аттан, а? кааласа. Аттан күйбөйт. Соодаңыздарды берсин, Зайыр ака. Айтканыңыз келсин. Ойдо.